Бошко чалып алайынчы, сизде болсо. Алло, жигиттер, мен Азирет, мен филармония жактан, брат. Точно таптым, брат. Азыр могул немеде турам да, азыр жанымда турат. Кара шым кийип алган болчубу? Кара шым кийген, үстүндө ак футболкасы бар, анан немеси бар. Точно ошол, брат. Кара очки тагын, очкиси моундай тегерек болчу. Ошол, брат, ошол. Азыр телефону менде да, короче, азыр силер неме жака келе бергиле. Могу жок, неме, чалайын, сүйлөшүп алайынчы азыр. Нет, что? Ты меня описываешь. Азыр, короче, келсеңер, батыраак ала качабыз азыр. Нарын жака, Нарынга да. Азыр отуруңуз, сүйлөшүп алайынчы. Нет, подай. Кое турсаңыз, эми сүйлөшүп алайын. Макул деп коеюн могу балдарга. Что дай? Не, азыр сүйлөшүп алайын, кое турсаңыз. Каяка жолугуп кетти? Кое туруңуз, эми сүйлөшүп алайын. Дай. Балдар, келе бергиле, мен жакта кетти, алдымда кетип атат. Качып баратат. Тамаша, тамаша, тамаша. Тетиги камераны көрдүңүзбү? Бул жөн эле розыгрыш болчу. Бошко бар дейм. А, бесплатный. Мен Азирет. Эй, брат, жанагы сен айтып аткан кызды таптым, брат. Филармония жакта экен да. Неме, алдында бир башкача цветте неме юбка кийип алып турган, бутунда кроссовкасы бар, үстүндө кызыл кофтасы бар да. Ушул жерден эле алып качабыз, нормально эле да ушул жерденчи. Ой, чочу дейдиңиз го. Жок, сүйлөшүп алайынчы, кое туруңуз. Берсеңиз, эми кое турбайсызбы? Чоң кыз. Ооба, мен жанагычы, жанагы иштер боюнчачы. Мен таптым окшойт баягы эжекеничи. Башында очкиси бар экен. Кара сумка. Я. Азыр батыраак келе берсеңер да, ушул жерден эле кармап кетебиз да. Оперлерди алып алгыла, 5-6 баланычы. Телефону менде кармап турам бул жактачы. Точно эле ошол, мен адашпай элем, брат. Акчанын баарын эле ушул алгам да. Мен жанымда турат. Качпайт эч жака, каяка эле качмаган. Болду. Я. Эч нерсе боюнча. Я. Ооба, ооба. Жана иштер аз неме жакты түшүндүрүп коеюн. Жанагы сиз дүкөн иштеп жүрсүз да, э? Жок, эжеке, сиз алдабаңыз да, жүрүңүз. Бул жакта машина бар азыр, балдар. Азыр эч кандай күч колдонбой эле койсун да, э? Конечно, зачем? Мен всю жизнь университетте иштейм. Вот уже мен. НАЦта иштейсиз, туурабы? Кандидатский жактап аткан. Точно ушул да сиз, эжеке. Атыңыз Нагима эжеке. Болду анда. Сизге арыз келип түшкөн 700 000 уурдады деген боюнча. Билбейм, Ногойбаев дегенден келип түштү да. Мен өмүрү магазин иштеп көргөн эмесмин талкын. Э? Өмүрү бою ошо. Мугалимсиз да бирок. Өмүрү. А бирок бул жөн эле тамаша болчу, эжеке. Нерв болбой эле койсун, бул жакта камера турат. Алло, Айба. Мен Азирет. Эй, брат, мен баягы кыздарды таптым, брат. Могу филармониянын жанында турушат да. Мен жанымда азырчы. Телефондору менде, короче, азыр батыраак келе калгыла, ушул жерден эле алып качабыз. Неме да, брат? Эй, 5-6 бала алып алгыла, жанында да бир подругасы бар экен. Сен айткан эле жанагы неме үстүнө кардиган кийип алган. Бутунда дагы ошол кардигандын цветиндеги неме да. Ооба. Батыраак келгиле, эй. Жүгүр, жүгүрө бергиле. Аз кое турсаң, сүйлөшүп алайын азыр, э. Эй, телефон менде азыр, короче, батыраак келгиле, ушул жерден эле кармайбыз. Ооба. Кое бергиле, кое бергиле. Короче, бул розыгрыш болчу, тетигинде камера турат. Вообще, байке. Болобуз. Таптым, брат, могул немеденчи. Могул неме жактан келген, НАЦ жактан келатыптыр. Точно ошол, алдында карашым, үстүндө кызыл кофта. Баягы эле бою узун ошол кыз да. Могул номер ошонуку. Азыр, короче, батыраак келгиле, батыраак келгиле. 5-6 бала болуп алгыла. Ушул жерден эле тиги остановка жака бараттыр, салабыз, кетебиз. Аз сиз атыңар ким эле? О, неме жака токтой бергиле. Филармониянын алдында остановка бар го, ошол жактан токтой бергиле. Мен качырбайм, брат, кармап турам деп атпаймынбы, жанымда турат. Ал 30 жашта болсо, ал 30. Чоңуз, кое турбайсызбы, сүйлөшүп алайын. Бул тамаша болчу, тетиги камера тартып атат, а биз сизди жөн эле тамашалап койдук.